Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн сиздерге Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Кызыл Кыштак айылында турабыз. Кызыл Кыштактан Дастандын үйүнө келип калдык. Дастандан төрт ат чыгат экен. Биринчи номердеги атты өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар. Жакшы келишкен, күйүк, күлүк, үч аяк ат чыгат экен, туугандар. Дастан маалыматты берет буюрса. Бизден алыстабаңыздар, мына маалыматына чогуу күбө болобуз. Секирет го жаныбар. Дастан, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Келиң, Расул аке. Келдик, ден Ден соолук соолук жакшы. Саламат, иштер жакшыбы? Аллага шүгүр, рахмат эке. Аттарды сатып койдуң буюрса. Сатыкка койдук, кудай кааласа. Бул чыгарылышта ошондо төртөө чыгат дедиң, э? Төртөө чыгат, э. Биринчи номерде ушул карагер. Карагер. Кашкар. Иште. А, быштуу болгону. Жашы бышты. Быштыны байкаңыздар, өтө курч көрүнөт. Ракет экен жаныбар. Дастан, токтот эми, төрт казыгын тартайлы. Учкаяк нерсе экен, а? А. Өзүн аябайт окшойт вообще. Өзүн аябайт, ваң паң кете берет. Арык эмелерди карабайт деген. А. Төрт казыгы таза. Төрт казыгы таза, жебичи, ден соолугу, кудай кааласа, жакшы. Териде турат. Наракка Ооба. коюп койсоң, мына үстүлөрүн тартайлы. Бой канча чыгат? Бой 1.55ке жакын чыгып калат. Муну көкбөрүгө чапса дагы болгудай экен, э, бул эмелердин аракетинде. 55тин тегереги. Породасычы? Болду. Порода кандай эми? Породасын, аке, точносын билбейм. Точно белгисиз. Билгендери бишкекский порода деп атышат. А, мына сынчылар. Сынчылар, э. Кличкасы барбы, жокпу? Кличкасы Кийик. Кийик. А. Кара Кийик. Кара кийик. Бул такага жоош элеби? Такалары Такага бар өтө экен. жоош. Ден соолугу, кудай кааласа. Адам ыңгап, тээп, тиштеп, андай жаман өрү жок, а? Жок, аке. Чаптаяктарын тартыңыздар. Биринчи номердеги мына кара кийикти көрүп турасыздар, туугандар. Мына басканда дагы мындай кең алып жүрөт экен өзүнү. Болду, эми ысыкта көп чаппай эле коюп, атты өзү сразу эле чыкканда эле көрүнүп турат. Камчы иштебейт окшойт, а, иштебейт. Көтөрүп алабыз. Адат камчыны кармаган. Адат, адат. Камчысыз ат минип болбойт өзү. Токтот эми, Дастан, биринчи номердегинин баасына токтолойлучу, кара кийиктин. Кара кийиктин баласы, аке, 230 000 ками бар. 230 000 кеми бар. Сүйлөшүүлөр болот буюрса, доставка башка жактарга. Түшүүлөр, немелер болот. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Мына көрдүңүздөр, биринчи номердеги кара кийик болду, туугандар. Жакса, экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Мына экинчи номердеги жерде кашка ат чыкты. Мына каш кабагыны, мойнуну, мына узундугуну, субагайлыгын атты жакшылап байкаңыздар. Дастандан маалыматты сурайбыз. Мойну мына бир өзгөчө узун ат экен экинчи номердеги аттын. Кандай ат болду, чогуу маалыматына күбө болобуз. Дастан маалыматты берет буюрса. Дастан, токтотчу эми бул кашка атты. Мойундары жаман узун го мунун жаныбар. Мойну башы узун. Буям кам миңге, аке. Кам миңби бул? Кам миңге. Эми маалыматты берчи, жашынан баштайлычы аттын. Жашы боюнча жаңасы 4 жаш болду. 4 жаш. А. Азыр астын сайган, үстүн сай элек. Астыны сайдыбы? Анан бою болсо 1.60тан жогору. 1.60тан жогору. Ооба. Породасы будён менен дончак ардын. Будён менен дончакпы? Ооба, Россиядан келген бул. А, Россиядан келипти. Ростовдон келген. Ростов. Ооба, келгенде уже кунан малында келген 2 жашында. 2 жашында, 2 жыл болду келгенине. 2 жыл болду. Муну бир тааныш акелерден алып, ошолорго келген да. Өздөрү алып келдирген беле, а? Алып келдирген бир осундай. Төрт туягы таза. Төрт буту таза, сандыкка жоош. Такар. Бул арка буттарын отработкан май куюп койдум, аке. Анан эмнеге мындай деп Карай. неме болбосун. Чипке кыйып алып турмун. Кабат аркандалып турат да бул. Көктө турабы? Көктө турат, чип салып алып туруп бутуна. Сакайбай калды уже. Сакайып калды. Сакайып Ошого калды, отработка май куюп койдум ошондо. чымын сымын эмеден А, чымын. коруп. Кличка коюлган батка. Кличка Жерде кашка деп эле койдум, ака. Жерде кашка, өзүнүн эмесине карап туруп элеби? Ооба, Жерде кашка деп эле. Бул улакка салынып чабылдыбы же кандай? Былтыр пыштысында такабылактар аралап чабып үйрөткөнбүз. Кириши Пыштысында. жакшы. Ушунда жеңил. Жеңилби? Ha. Жеңилдиги. Бул да баягы күлүк аттардан го форма. Ооба, форма ошо будён менен дончак аргын. Будён, дончак. Буну жем жээлегине кыйла болду уже. Жакшыраак мингиле үйрөтөйлү деп, жемди эми өзү талаада арганда көп деле багып атабыз. Эм минилип атабы ошондо? Кам минги да бул. Аралаган бойдон турат экен да. Бири минилип, иште анан ошол эле кийин токтоп калды. Адам тээп тиштеп ылгабайбы өзү? Өтө жоош. Ага, жоош. Пака пакага жоош. Жеңилдигин чаап көрсөтөсүңбү, кандай кылабыз? Мынакей, бизден алыстабай туруңуздар, аттын мына жеңилдигин чаап кетти. Күлүк ат экен экинчи номердеги. Баасына дагы токтолобуз. Баасыны кайтарып чапты. Мынакей, жакшылап байкаңыздар, туугандар. Болду, болду. Күлүк ат издегендерге экинчи номердеги Күлүк. Учкаяк нерсе экен. Жеңил экен. Жеңил экен, а муну чабып эле жүрө берчү экен да. Көбүрөөк мээнет кылыш керек дагы, кичине тарбия кылыш керек. Тарбияны бериш керек кошумча. Камыраак минги ачыгын айтыш керек. Тарбияны берип, жемди бериш керек. Жемден берип тарбия кылса, кудай кааласа, дагы толсо өтө жоон ат болот булчу. Азыр жукка эч бала жок бул азыр. Жанында да эч беле көктө Жалган. турган болсо. Эми бул аттын баасы канча, экинчи Бунун номердин? баасы 250 миң сом. 250 000 сом. Сүйлөшүүлөр кеми болот, а буюрса. Кам болот, кудай кааласа. Экинчи номердеги атты көрдүңүздөр, жерде атты. Будён, дончак деп породасы айтылды, туугандар. Кайсынысы жакса, байланышасыздар. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Мына дагы бир карагер үчүнчү номердеги ат чыгып атат. Бул аттын дагы мына басыгыны байкаңыздар. Өтө моюндары жоон, жолпусунан келген, сыны келишкен. Мына үчүнчү номердеги ат чыгат экен эми. Дастандан маалыматын сурайбыз. Мына чаткаяктары дагы аябай кең ат экен, өзү байкалып турса керек. Башын мындай бул басыштар керкейет го башты көтөрүп, Дастан. Булагы жакшы нерсе экен, өтө күчтүү булагы. Кулагы күчтүүбү? Мына палбан ат көрүнөт го моюн эмелерине караганда. Була кыргыз жылкысы экен. Кыргыз жылкысы, карабайыр. Кыргыз жылкы. Түшүнбөгөндөргө. Токтотчу эми, буту колуну мындай алып тартайлычы. Бул жашы Жашы 7 жаш. 7 жаш. Төрт асы. Төрт асы. Бою ошо 1.50ден жогору. 50дөн жогору. 5ке чамалап калса. Өтө квадрат нерсе экен, а алды аркасы. Анан аттын айыбы эти аргыраак азыр. Бир эле айыбы ошол. Жемге кире элек азыр. Ушул күндө улак болсо эми кете берет. Азыр улак болсо, азыр барып чапса болот. Улакта текшерип көрсө болот мунун Текшерип баарын. көрсө эм болот. Жайлоодо улак болсо, барып текшерип көрүп, пул санаса эм болот. Улакта Улакта текшерип көрүп санаса болот экен да. Наракка бурса. Кириши, чыгышы, чуркашы, айыбы жок экен, кудай кааласа. Такага туруштарычы, бул чабылып мына Такага турган эм өтө жок. Тебеленген жерлери дагы бар экен, э. Тебеленген жерлери бар, шырам пурамын жамчы. Наракка бурсаң эми үстүлөрүн тартайлы. Мына чаткаяктары дагы кең экен, а жаныбар. Азыктары жоон нерсе экен. Бастырчы мына. Басыгыны мындай скоростарын көрөлү, аттын кличка барбы да, жокпу? Кличка ака Каркыра. Каркыра. Каркыра кайман атындагы үчүнчү номердеги ат, туугандар. Кеткенин көрүңүздөр, мындагы күлүк, учкаяк нерселер чыгып атат. Мына. Ракета экен жаныбар. Мына өзүңүздөр байкап көрдүңүздөр. Жаныбар мына. Күлүк күлүктеш керек чындыгында мына. Чаңытып, жерди оюп. Токтотчу, Дастан. Ооз элпегилер. Ооз ордунда мына токтогондорун дагы көрүп турасыздар. Болду, болду. Бул командада чабылган эмеспи? Командадан чабылган экен. Командада да Айылдарда чабылганбы? 5-5те чабылып жүргөн. Каерде? Айылдарда чабып жүргөн да, айылда. 5-5те көк бөрү, мына көк бөрүдө жүргөндөй демелери. Ооба. 5-5 эм бар. Оозу бир аз катуураак окшойт, а? Оозу жумшак, просто Жумшакпы? ушул кере берет. Кере бере болгону. Жумшак, токтойт. Каркыранын баасы канча анда? Картаданын баасы 270 000 камга. 270 000. Ооба. Сүйлөшүүлөр кеми болот, а? Ооба, өтө жеңил, өтө курч. Мынакей. Бunda эч беле жок, азыр багуу бол элек. Бак боло элек, жалында эч нерсе жокпу? Эч беле жок, азыр талаада эле турат да бул көк жапта. Үйргө коюлган, коюлган эмеспи? Үйгө коюла элек. Үйргө коюла элек. Ооба. Бул азыр эч нерсе жок, көктө Эч турганына нерсе жок. ушунчалык экен да. Багылса, мынакей. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Каркыра болду үчүнчү номерде. Үчүнчү номердеги атты да байкаңыздар. Үчүнчү номерде ак боз ат чыгат экен, туугандар. Мына жатканын көрүңүздөр. Экөө бири биринен калбаймын дейт. Мына ортого турчу аттар экен. Ак боз ат зачтан жакшы. Беш беши тамай экен. Ортого турган Бирге табайбы? Нападающий бири бирге ойнойт. Ортонун аты экен да. Сүрөт го жаныбар жатып. Мына жатканын көрүп турасыздар. Акбозат төртүнчү номердеги, мына кеткенин дагы көрүңүздөр. Күлүк ортого команда бап, командага алып ойнотчу ат экен жаныбар. Өзүңүздөр тездигини мына ортого жаткандарынан байкап турасыздар. Чапса күлүк экен. Дастан эми токтотот жаныбар. Көкбөрүдө командада чабылып жүргөн беле, Дастан? Командада жүргөн экен. Командада жүргөн. Ооба. Кличкасы кандай эми аттын? Кличкасы Акшумкар. Акшумкар. Акшумкардын эми маалыматын берчи. Жаныбар жуун жылкысынан келген. Боюнча жашы 7 жаш. 7 жаш. Бою 1,60 плюс. 60. Ооба. Ортонун аты экен да жаныбар, а, защитага. Защитага да турат, нападающий ойнойт. Төрт казыгы таза. Төрт казыгы таза, мына алды омурлор тартын экен. Кайсыл жерде жүргөн ат эми? Ат Бишкекте жүргөн ат. Бишкекте. Только Көкбөрүдө жүргөн окшойт жаныбар өзү да. Күлүк өзү да. Нарака буруп койсоң, мына күлүктүгү көрүнүп турат. Ден соолугу мына теринин сыртында турат. Өзү көрүнүп турат экен. Көрүнүп турат мынакей, туугандар. Акшумкар. Теп иштебейби? Жок, өтө жолуш. Колго караган. Мында өзү жоон ат экен, а, мына билинбегени менен. Үстү өтө калың, ток. Үстүлөрү да токпу? Үчүнчү номердеги атты өзүңүздөр көрүп турасыздар. Командага издегендер байланышасыздар. Даяр экен, азыраак бар чапсаң болот. Ушул күндө дагы даяр, азыр чапса болот. Чатка аяктарына басыгыны байкаңыздар. Эми кое берчи, эми скоросту көрөлүчү дагы кайрадан мынакей. Токтотпой чапчып атат экен жаныбар. 5-5ке командага издегендерге команда бабат Акшумкар кличкасында чыгып атат. Самолет экен жаныбар кеткенин мына көрүп турасыздар. Болду, болду. Кайгазаңа талмай токтойт экен. Кайгазанга дагы токтойбу? Күч сайлат кайгазаңа. Тизгин жүгөнү калып койсоңуз өзү барат кайгазаңа. Издеп барат. Издеп барат. Бир баланы улакчы кылат экен да, палбан кылат экен. Ооба. Мына буроолорун дагы көрүңүздөр. Эки жака бирдей экен. Болду, болду, Дастан. Бирде. Заряд ордунда экен. Сразу алат экен. Эми Акшумкардын баасы канча болду? Акшумкардын ака. Кыргызстанды айтабыз. 300 000 кам болот экен. 300 000 кеми болот. Номерлериңи айтып өтсөң эми, Дастан. 557. А, +996 557 менен 83. 83. 99 83. 99 83 номерине байланыша бересиздер. WhatsApp'та кошодо жөн чалсаң болот экен. WhatsApp, Telegram дагы барбы? Telegram башка номерде экен, мен WhatsApp'та жазсам берем. WhatsApp'тан мына экранга жазып калтырдык, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, туугандар.